Барыңыздарга салам, урматтуу кыргыз элим. Мен болуп аткан акыркы кырдаал боюнча өзүмдүн жарандык пикиримди, өзүмдүн көкүрөктөгү ой толгоомду сиздер менен бөлүшүүнү туура көрүп турам. Биз кыргыз мамлекети эгемендүү өлкө болгонубузга араң 30 жыл толду. 30 жыл бул өтө аз. Биз бул күндү 1000 жылдап күткөнбүз. Бул күнгө жетиш үчүн канчалаган кан төктүк, канчалаган жан бердик, канчалаган баатырларыбыз өттү, эл деп, эл үчүн деп, азаттык, эркиндик үчүн деп. Азыркы абалыбыз кандай? Өтө кейиштүү. Артка кетип баратабыз. Өнүгүү жок. Чоң Казакты баштаган нукура чыныгы кыргыз улутчул байкелерибиз жаңы жол баштап, жаңы идеяларды айтып, ойбу жеп ичкендерди эл билсин, эл көрсүн, ушулар төлөсүн, ушулар куссын жеп ичкен, элдин ырыскысын тоногон адамдарды. Буларга да сурак болуш керек да, буларды да бирөө айтыш керек да. Ушундай ыплас адамдарды айткан байкелерибизге кысым көрсөтүп, аларды соттоп, аларды суракка чакырып жаткандары бул бийликтин абийирсиздиги да. Бул адилетсиздиктин жеткен чеги. Терең ойлонгон адамгачы бул Кыргызстанда адилеттүүлүк жок. Калыстык жок. Таптакыр нөл да, нөл. Бул байкелерибиз жыргагынан чыккан жок да. Алар эмне азап, жөнүнө камалып, жөнүнө соттолуп, ушу эл деп чыгып атат да. Эл деп күйүп атат. Бул көкүрөгүнөн тынчтык бербей түртүп атат да. Ушулар жеп ичкен, ушуларды айталык. Ушундай адамдарды элдер шайлабасын депчи. Анан бул Чоң Казактын баракчасында катталган 15 000 адам жүрөт. Бул 15 000 адам мындай карап көрсөк өтө аз. Сапаты жагынан карасак бул өтө жакшы да. 15 000 адам акыл эстүү адамдар экен да. Инстаграмдагы баракчалары, Фейсбуктагы баракчаларды жөнүндө айтып атам. Карап көрбөйлүкпү башка жактарды? Мисалы үчүн Анжеликанын Гиви, Нурлан Насиптин, Асель Кадырбекованын, тамашачылардын вайндарын карасак, просмотрлар абдан көп да. Элдин баары эле ошактабы. Элге, жаштарга, коомчулукка, мамлекеттин кызык эртеңки күнүнө кайдыгер карашабы? Же баары эле ошо гиф-сиф, оюн, тигини жеп кой, муну жеп кой, реклама болуп калды беле. Кыргыздын жаштарын чакырам, ойгонолук достор, бир туугандар, агалар, байкелер. Улуу-муунубуз ойгонбой калышты. Улуу-муун ойгонгон чакта уже уктайт го дейм. Андан ары элечи. Кыргызстанды бул күнгө жеткирген түздөн түз күнөө кое алам мен. Бул биздин улуу-муун да. Караңгылыктын айынан. Мугалимдер, акиматта иштеген, айыл өкмөттө иштеген, административ ресурстарда, ырчылар, жылдыздар, бүт ушул күнгө алып келишти да. Келечек алардыкы эмес, келечек биздики. Канчалаган 30 жылдан бери эле баягы эле партиялар келе атат, баягы эле жүздөр келе атат, баягы эле жеп ичкичтер келе атат. Буларды токтотуш керек да. Мына шайлоого 6 ай калды. Ойгонолук кыргыз элин. 7 область биримдиги дегендей. Ойгонолук. Шайлоого келатканда эле көчө салып, детский площадка салып, көчөгө шагыл тоюп койсо эле бул иштейт деп элечи, алданып. Кел акыл эстүүрөөк бололучу, кичине мындай салыштыралыкчы. Же биз азыркыдай депутаттарды негизи аякка жолобош керек болчу. Ал улуу жергечи жолобош керек болчу. Заборуна жакын жолотпош керек болчу мындай депутаттардычы. Буларды ким шайлады? Буларды орустар келип, же казактар келип шайлап берген жок да, туурабы? Эл шайлады, коом шайлады. Коомдун аң сезими кандай болсо, бийликтегилердин жүзү ошондой да. Депутаттар бул биздин жүзүбүз, күзгүбүз да. Биз депутаттарды көрүп, коомчулукту көрөбүз, элди көрөбүз. Келгиле кыргыз элим, ойгонолук. Бул Чоң Казактагы уюштурган байкелерибизди колдойлук. Ушуларга жардам берелик баарыбыз. Мына шайлоого 6 ай калды.
Алтайда баягы эле партияны шайлабай, акчага сатылбай, өзүбүздүн акыл эсибиз менен ар бир адамдын таанып билип партияларды шайлайлык. Баягы эле эски адамдарды кайра кол чаап, калпак кийгизип, бүркүт учуруп, колуна бүркүт карматып кетирип ийбейчи. Мал союп, ак боз ат мингизип, күнүнө 1 сомго, 1 күндүк немебизди сатып атабыз да. Мындай ой жүгүртүп көрсөкчү. Мен бул ушундай чыгарып коюңуздар деп өтүнөм. Бул ырчыларга кайрылат элем. Ырчыларга, мугалимдерге, өзгөчө ырчыларгачы. Ушу эски партиялар кырдабай эле койгулачы. Ушулар менен жүрбөй эле койгулачы, чогочу. Ой, элдер алардын оюн угуш деле барбайт, азыркы элдерчи. Ой, тиги Мирбек Атабеков келеткен, Нурлан Насип, тиги Кыргызстанда көктө жанган жылдыздарыбыз келип ырд айткен деп, ошолордун концертин көрүшүнө барат негизи. Ошого элди алдаганга ушу ырчылар дагы себепкер болуп атасыңар да. Элди топтоп берип. Келгиле тынч эле оокат кылбайлы, гиф менен эле жүрө бербейсиңерби? Ушу тапкан акчаны гифтен деле таап алат экенсиңер. Ушу партияларга кырдабай эле коюңуздарчы, сураныч баарыңыздардан. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат дечү эле. Жакында ушул Каркыра элдик кыймылы мамлекеттик менчиктен 3/1 менчиктештирип алган Кубанычбек Жумалиев деген доомат коюп чыкты. Ушул дооматтын чын төгүнүн ажыратып бере аласызбы? Эң негизгиси дооматтын чыккан негизги эле себеби менин иним Жумалиев Самарбек Кочкор Ата шаарындагы Касым Ата деген базарды Залкар банк ошол сатып жаткан жеринен сатып алыптыр. Сатып алганда дагы бардык закон ченемдүү түрдө биринчиден банк ошол сатканда 2 жолу бар экен. Биринчи ошол кредит алып төлөй албаган кишиден толук алып анан сатат экен. Экинчиси ошол өзүнүн карызды төлөп алуу процедурасын ошол сатып алган кишиге ошол берип коет экен да. Менин иним ошол экинчи жол менен сатып алган экен. Сатып алып, алгандан кийин сөзсүз түрдө ошол аукцион жасап, анан ошол аркылуу бүтүрүш керек экен. Аукцион жасаптыр Вискар деген компания жасаган экен. Анан биз ошол объявление берип, гезиттерде объявление чыгарып, ошондон кийин сатыш эң акырында иним алган экен. Касым Ата базарынын ээси Салимов Мухаммад Тажи Абдраимович деген уйгур жигит экен. Анан айтып утуруп койгондон кийин кантип алып калсам болот деп ойдун үстүндө биринчи 2013 жылкы Жалал Абадтагы окуядан кийинки ошонун жабыркануучусумун деп сотко кайрылат экен. Сот жогорку соттун чечими менен Жалал Абадтык областтык администрациясы берген экен, жабыркануучу эмессиң деп ошонун аныктап бергенден кийин менин иним сотко кайрылат. Меники ушундай банктан сатып алдым эле, банкка бөлүп тиги карызын төлөп берип. Эми ушуну өткөрүп бергиле деп кайрылганда биринчи инстанциясы туура деп чечиптир. Бул 2012 жылкы болгон иш экен. Сатып алганы ал эми Касымов, ал эми Салимов Абдраим, Салимов Мухаммад Тажи бул банктан 2009 жылы кредит алат. Анан тиги 12 жылы такыр төлөбөй койгондон кийин кредитин, анан кийин банк сатып атпайбы. Анан баардык процедура бүткөндөн кийин эми банкка ошол туура эмес саттыңар деп сотко берет. Ноокен райондук соту туура сатылган деп бүтүм чыгарат. Вискар деген компанияны, аукционду өткөргөн компания сотко берет. Аныкында туура деп сот чечим чыгарат. Эң акырында ошол регистрация кылган, баягы банктан сатып алганда менин иниме регистрация кылат да. Ошону дагы туура эмес деп сотко берет. Аны дагы туура деп 3 сот өзүнүн чечимдерин чыгарат.
бүгүнкү күнү эмне үчүн сизге ушундай коомчулук назары түшүп калды? Бул маселе иниңизге байланыштуу болсо эмне үчүн сизге байланып калды? Себеби эмнеде? Бир эле сөз, ошол иним закондуу түрдө сотко берип, соттон жеңилип аткандыгы үчүн Жумалиевди ушундай караласак коркконунан бер деп айтып коет деген эле идеянын аркасында ушуну жамандашып атышат. Социал-демократтар партиясынан депутат Салимовго бул Салимовдордун канчалык тиешеси бар? Мен Турсунтай Салимов менен жолуктум, сүйлөштүм. Анын айткан сөзүнө караганда ал кишинин эч качан тиешеси жок экен. Мен ишендим. Анткени себеби ал айтты, эгерде мен жалган айтсам, орозо тутуп аткан орозом кабыл болбой калсын деди. Бул кыргыз мусулман адам үчүн өтө чоң жоопкерчилик сөз. Ошондуктан мен ал кишинин эч кандай тиешеси жок деп эсептейм. Сизди Кыргызстандагы эң бай адамдардын бири дешет. Мисалы, де-факто гезити 100 кишини санап, Кыргызстанда ошондо 5-орунга коюптур. Сизди байлыгыңыз канча? Мен ойлойм, Кудай буйруп ошондой деңгээлге жетем деген аракетим бар. Чындыгында байлыгым бүгүнкү күндө эгерде ошол алган кредиттерди эсептесем, байлыгым 0. Анткени жалпысын алганда бүгүнкү күндө 2,4 миллион доллар кредит алып, ошонун төлөөнүн аркасында, ошонун төлөөнүн баардык аракети менен чуркап жүргөн кишимин. Сизге чоң рахмат, биздин Азаттыктын студиясына келип убактыңызды бөлүп маек коруп бергениңиз үчүн. Ишиңизде ийгилик болсун.